Күрөң каалга бу менден сурашың не? Сырттан шамал, ичтен адам угасың э. Жоктур сенче жашоодо сылык жандар, булага да баш ийип турасың э. Өзүңдү ачып канча ирет жаптым дагы, сыйрып эски мыгыңды кактым жаңы. Күндө таңда жол берип деп айтасың, жол сал эми аалам астыңдабы. Кеттиби угулуп? Мечен кадамымды дайыма ныктап өтөм, басып чыкпай акыркы кезектемден мени өзүңдөн көтөрүп чыкса экен, басып чыкпай акыркы жолу сенден мени өзүңдөн көтөрүп чыкса экен. Жеңет мени кайгы, капа, түн, ашып өтөт арзыбаган күч дагы. Буга чейин жеңилбегем жашоомдо, эми жеңет жеңилгендер бүт баары. Алсыз жанмын, айыкпаган жаралуу, күнүм калды көп өтпөгөн саналуу. Ажал менен достошормун бир күнү, келбей койбойт милдет анын жан алуу. Чоң рахмат баарыңыздарга. Сизге дагы аябай терең ыраазычылык. Ушуну менен биздин биринчи бөлүгүбүз аягына жетти. Эми биз экинчи бөлүгүбүздө келиңиздер, бул жакта биздин көрүүчүлөрүбүз дагы суранып атышат. Кезек кезек менен айтып, кезек кезек менен бири бириңиздерге ыр сунушуп турсаңыздар, ушуну көп киши күтүп турат, көп көрүүчүлөр күтүп турат аябай. Азыркы кезекти болсо биз анда Айгерим Кубанычбекова айымыбызга бермекчибиз, Кыргыз улуттук университетинин студенти, жагымдуу чыгармасы менен. Андан кийин биз кайрадан акындарыбызга өтмөкчүбүз. Анда эмесе Эсенгул Ибраевдин сөзүнө жазылган Жолболду Алыбаевдин «Айта көрбө» деген чыгармасын аткарып берейин. Жүзүң сүйкүм жүзүмдөй сыргасың, жүрөгүмдү туюп калбачы. Отурчумдан беш бетер сүрдөп кеткен, менен карабачы. Отурчумдан беш бетер сүрдөп кеткен, көзүң менен карабачы. Кареңден жолуңду издебечи, каалаганың катуу иштегезин. Сени сүйгөн бактыма ыраазымын. Сени сүйгөн бактыма ыраазымын. Күн артынан күн жылы өткөн сайын, күйүп өшүп жүргөнүң атайын. Ансыз эле көзүңдөн көрүп турам, айта көрбө сүйгөнүм деп албайын. Ансыз эле көзүңдөн көрүп турам, айта көрбө сүйгөнүм деп албайын. Сүйөмүн деп кагыла. Болду. Жаңарсын. Ал биздин урматтуу көрүүчүлөр, азыркы бар. Эми азыр биринчи 10 мүнөтта биздин эки бири бири менен болот. Андан кийин. Биздин Данияр мырзанын жагымдуу чыгарма. Кайра дагы бир жолу 10 мүнөт сизден дагы келиңиздер азыркы. Биздин көрүүчүлөр, бул өзүнүн бир атайын шарттары бар экен, ошол себептен бир аз келиңиздер, урматтуу биздин угармандар, дагы азыркы 10 мүнөттун ичинде биздин акындарыбыз бири бири менен алым сабак айтышып, жагымдуу тартууласын. Андан кийин биздин Данияр мырза өзүнүн козу менен жагымдуу ыр чыгармасын аткарып бермекчи. Чоң рахмат. Мен ушул жерде бир аз түшүндүрмө бере кетейин. Сиздер күткөн биздин кечебиздин кульминациясына келип жеттик десек болот. Азыр буга чейин эми мындайча айтканда, биз ушинтип жазышып жүргөнбүз. Жакшылык башта. Делай, Жаки, делай. Мынтип жазышып сөздөр баш. Баштабай атат го. Баарыңыздарга эле угулуп атабы? Бизде кичине бир аз тоскоолдуктар болуп калды. Бул түнү сенин жал жал көздөрүңдө бир гана жымыңдаган жылдыз өпсүн. Алыста мен сагынып жүргөн кезде мен үчүн айдын кызы, нур кызы өпсүн. О, сен түн, жылдыздарды жыйып алып, жыттарын кан бийкеме жыттатып кой. Эң жумшак булуттарга ороп алып, үшүтпөй аялдын да уктатып кой. Артка кууп салып ойдон бүт баарын, ашыктыктын аруу жытын жыттадым. Сенин мени ойлогонуң сезинип, ушул түнү ширин таттуу уктадым. Түн түйүнүмө арзуу шамын ырдатып, көксөгөнүм мен өзүңө баш курсам, менин жаным жайалаттыр ошондо, уйку эмес, бакыт даамын таптырсам. Ашыктарга айрылууга жай жогун сезишсе экен арабызда ал да ким. Баасы чексиз бакыт өзү эмеспи сенин менде, менин сенде бар болуу. Көрүнөлү бир болуп гүл өмүргө, көлөкөбүз бир түшсүн гүл өңүндө. Жакшы көрүп жан дүйнөм калган үчүн жүрөгүмдө жашайсың, жүрөгүмдө деп, анан биз улап баштап кете берелиби же бир канча сен? Баягы Баштагыла, баштагыла. Кеп башынан болсун. Биз ушундай нерселерди эми сиздер баягы муну чыгармачылык бир эме катары түшүнүңүздөр. Ушул сөздөрдү жазышканга чейин биз мындай ырларды жазып жүргөнбүз. Жакшылык башта деп кой. Мендей жанды арбаган жамалыңды ойлоп, такыр таппадым амалымды. Эстей берип кыйналам, билбейм деге. Айтып койчу, мен кантип жагарымды? Кашың канат, эх, сулуу, көзүң көлдөй, кантип анан коемун көңүл бөлбөй? Магдыраймын сүзгөндөй кош көлүңдө, карегиңдин ичинде чөмүлгөндөй. Карамасамбы колуңду кыялданбай, эриниңдей лептүү жыргал бардай. Кирпиктериң көзүңдү ирмегенде, жээкте тулаң шамалга ыргалгандай. Канат байлап сен жакка учкум келет, эң бир назик үнүңдү уккум келет. Ак жүзүңдөн бир эле өпкөн кезде, керек болсо, тилимди жуткум келет. Эфали. Даярдап баштан, таарынтып бирин албастан, ай күндөн алып ар кезде сезим арнашкан. Сүйүү сөзүнүн үйлөрү мынча бактылуу, кай жерде жүрсө, колдору бирге кармашкан. Ошондой үйдөн бирден бар биздин ысымда. Жүрөктөр жакын, үйлөр бар болгон үчүн да. Байкабай, көрбөй, сыр бербей басып жүрөсүң. Мен эмес, мейли, үйлөрдү деле түшүн да. Эли журт колдоп, батасын берсе жакшылап. Эреже ушул: экиден киши бак курат. Кыялга балкып, максаттар коюп биз үчүн. Мен дегүү чын, сен дегүүнү жактырат. Ашыкпай ойлоп, ак кара эмне билейли. Буюрса кудай, бейишке бирге кирейли. Мезгилдер билгич, коюлат баары ордуна. Экөөлөп азыр үйлөргө сүйүү тилейли, үйлөргө бакыт, үйлөргө сүйүү тилейли. Аруу кызсың, аруу затсың, аруу жан, аруудурсуң адам билген аруудан. Назик үнүң, шыңгыр күлкүң дүйнөмдө нар алдырбай аруулайт да аруудан. Көзүң сенин тең экиге бөлүнгөн, кара сыя кагазга төгүлгөн. Карегиңден сыя алып, калемим аруулугуң жазып талбайт өмүрдөн. Эриниңе кош канаттай талпынган, карай койсом, бүт дүйнөмдү бал кылган. Периштесиң жерге түшүп мен үчүн, кара туман жүрөгүмө таң сунган. Эх, эстесем, тартылат өктөм элес. Ал учкуч да, физик да төкмөдө эмес. Тек караны оорутат, айыктырат доктор, бирок кесиби доктор эмес. Сезим деген эси жок башкарууда. Анан кантем, каректе сакталууда. Башка да жок андагы бир касиет. Ыр жаздырат, жазылат саптарымда. Кайда жүрсөм, оюмдан бөлүнбөйт да. Агам десем, жүрөгүм төгүн. Карегимден эч кимге көрүнбөйт да. Көпчүлүктүн ичинен табылганда, көздөрүмө көздөрү кабылганда, көргүм келип турса да, жалтанам. Эх, окшош неге көздөрү чагылганга? Көксөөм күчөйт, ырларсыз толтура албайм. Ал сурашып, жанында олтура албайм. Плюс менен плюстай болсок керек, көрүшкөндө батынып кол суна албайм. Кызык мында, кылыгым ашык бекен? Кызды көрсөм, жанынан жашып кетем. Ал кадамын шилтесе мен тарапка, кылчактайм да, акырын басып кетем. А ырлар өмүргө өмүр кошсо гана, кетпесе экен жаштык бошко гана. Эл үчүн, ырлар үчүн бар болуңуз. Ардактап, арзып жүргөн доктор ага деп жазып жүрсөм, жакшылык. Анан көп кыздар бар экен да, жалгыз эле кыз карап. Эй, бали, бали, бали. Айдай жүзү, жүрөк эзген нур кыздар, жазгы гүлдөй бажырайган гүл кыздар. Бирди сүйсөм, бирөө андан чырайлуу. Бирөө эмес, жүрөгүмдө миң кыз бар. Сулуулар, сулуу, сулуулар, мээрими бизге жылуулар. Жаркыган айдай жүзүңдө, а балким, күндүн нуру бар. Сулуулар деп тынбай келет жүрөгүм. Таба албадым бийкечтердин түнөгүн. Мен канчалык баарыңарды сүйсөм да, билем, билем, бирөө гана жүрөгүм. Сулуулар, сулуу, сулуулар, мээрими бизге жылуулар. Жаркыган айдай жүзүңдө, а балким, күндүн нуру бар. Сулуулар, кандай жансыңар, татымы ширин балсыңар. Көркүңө жүрөк чыдабай эзилип, дароо жан чыгар. Бүт сезимди кошуп ушул ырымда арнайм сүйүүм түбөлүккө кылымга. Сезим туйлап, жүрөк сыйбай денеме. Баарыңарды сүйөм, кыздар, чынында. Иә да, анан ушинтип жазып жүрүптүр. Анан мен таарынып, «Жакшы бар» деген ыр жаздым. Эппани. Эң татаал теңдеме, жолугуп кеттиң сен эмнеге? Бир жолку өмүрдө баш байлап, сен менен бир болгум келди эле. Дүйнөнүн тардыгы, кеңдиги мага азыр балким чын белгилүү. Бир кезде сен дагы өмүрдө бир мага арнагың келдиби? Сенден соң мага да эс бүттү. Көздөгөн максатка жеттикпи? 100 тааныш учурап өтүүчү жолоочу элекпиз, кеттикпи? Узактан күтүлүп тапканды, узак жол узакка аткарды көрсө, биз кыйып өтүп бараткан экенбиз. Күтөмүн ак таңды, дүйнөнү сакташат жакшылар. Жакшым сен, жолоочум, жакшы бар. Тамаша деп койсом, ишенбей ушинтип атат. Анан жаздым: арнаганмын тун сүйүүмдү чынында, далилдеди ал сүйүүмдү ырым да. Кайра кайра токтобостон калемим ырым жазып учурады чыгымга. Ал ырларды окугансың сен деле, бактысыз ыр аталышты тең селе. Өзүң деле билесиң, акындын ыры чыкпайт бир жөнөкөй нерсеге. Анан неге сүйдүрдүң да сүйбөдүң? Анан неге кылыктанды күлгөнүң? Махабаттын отургузуп көчөтүн жанданганда ушаладың бүрлөрүн. Азыр деле кеч эместир, жарыгым, аңдап билгин ак сүйүүнүн аныгын. Кечигесиң жүрөктү ээлеп башка кыз өчүргөндө сендик сүйүү жалынын. Сен жакшылап акыл менен кир ойго, өкүнөсүң тура берсең бир ойдо. Азыр сүйүүм болуп турса бир тыйын, кези келсе ала албайсың миллионго. Сүйүүбүз башталып саламдан, элде жок бакытты таба алгам. Олтурам азыр да сени ойлоп, чачымды талашып шамалдан. Башкага мамиле түзө элек сүйүүңө баш урам тизелеп. Кош терек, гүлдөр кош гүлдөгөн ообанда баарысы биз элек. Күнөөң жок, сүйүүдө тазасың, а мүмкүн бул менин адашуум. Кусадан менчелик кыйналба, жалгыз мен тартайын жазасын. Ая, кыйнагың келбей жаткандыр, айтпасаң деле сезилди. Боорукер болсоң, сен өзүң тыйып кой мендик сезимди. Ооруткум келбейт дейсиңби? Оорукчан болгон көңүлүм, оорута берсе сендейлер, оор да өтөр өмүрүм. Эртерээк ая, аясаң, ал анан калат кеч болуп. Сен үчүн жашап турууга мен үчүн керек ден соолук, мага да керек ден соолук. Анан ушинтип аядым. Анан ойнок эрин, жалгызым, олоң чачтуум, коргуштаган оюмдун баары сенсиң. Ак куу моюн, аппагым, кара көзүм, ооруп калсам, жүрөккө дары сенсиң. Эч бир сулуу жетпеген жансың аруу, бир көргөндө арбаган жакты жүзүң. Эң сулуусу элдин да тасманында, теңеле албайт жаныңда татты бүбүң. Мукактанып алдың да сүйлөй албай, нур жүзүңө жан дүйнөм башкарылды. Кези келип таң заарда көрсөм экен жанымдагы жаздыктан чачтарың. Үчүн жашоодо өчпөй жүрөм, аруулугуң булганып калбасын деп, жада калса бетиңден өппөй жүрөм. Ойлорду жоготуп бүдөмүк, оюндун аягын бүгөлүк. Сүйүүнү түшүнгөн жан болсоң, сүйүүмдү сүйүп кал түбөлүк. Жөнөкөй кызымын элеттин, бир жакшы жигитке керекмин. Эч жерден табылбайт ашыгым, сүйүүдүн кымбаты белектин. Жүрөгүмдүн эркеси болуп калдың, бирок билбейм, негедир солуттамын. Жүрөгүмдү астыртан кыйнап турат бир чөйрөдө өнөрлөш жолукканың. Мен уурданып карасам карегиңе, сүйүү келет сен жайылуу дарегиңе. Байкап калып, сен мага жылмайганда, бир булкунат жүрөгүм жан эргите. Мен айтпаймын сүйүүмдү азыр эрте, мендик болчу тагдырым жазып берсе. Күндү алып өзүңө сунар элем, а башкалар бир гүлдү алып берсе. Бат сагынып кайрадан жолуктурам, мен жаныңда бактылуу болуп турам. Суроо берип сүйлөсөң кылыктанып, мен ан сайын бакытка толуп турам. Бил, периштем, бул ырда сендик сүйүүм, жыргал да бар, муң да бар, дагы күлүүм. Айтпасам да, сен өзүң түшүнөрсүң, ар бир ыр сап сен үчүн керек билүүм. Каалаган чечим менен шашып чечип койбойлу байланышты үзүп кечип. Кел, азыр бактыбызга шашылалы, калбасын сезим өчүп, сүйүү кетип. Бүтүндөй келет өмүр бир өткөргүм, кагышын тыңшап уктап жүрөктөрдүн. Талантка бөлөнүшүп балдарыбыз өсүшсө, бир тарабын тиреп жердин. Мага азыр жылуулугуң тийип турат, сүйүүнү алсак экен бийик курап. Өмүрдүн арабасы токтогуча, жүрөгүм жүрөгүңдү сүйүп турат. Кел, бүгүн сыр айтышып ачылалы, болбосун ичке сактап катып алуу. Ишеним, сыйды ортого алып алып, эртерээк бактыбызга шашылалы, таркасын кызганычтар, ачуулануу. Анан ушул күндү күтүп жүрөбүз. Таңда жатып мына мындай түш көрдүм, келечектен, сүйүүбүздөн күч көрдүм. Сырттан кирип сени көрүп, анан да койнуңдагы балабызга туш келдим. Жалгыз сени сүйгөн мурун анык чын, мына эми эки жанга ашыкмын. Аруу жандын күлкүсүнө эч тойбой, курсагынан, моюндан өөп жатыпмын. Сүйүү менен экөөңөрдү бек кысып өптүм, анан сагындым го деп туруп, сүйүнчүлөй сөз уладың жан берген. Балабыздын табиятын кеп кылып көрсөң, колу сеникиндей чоң экен, тырмагычы сеникине төбө экен. Эркелигиң күчөп, анан күлдүрдүң, маңдай тиши меникиндей жок экен. Күлүп айттым: наристе да азыр тиши жок болот, мини тартса артка кайтпас ок болот. Бирок билдим, көзү сулуу бакыраң чоңойгондо сендей эрке шок болот. Мына ушундай бакыт көрдүм, жаркыным. Бак, чиркин ай, уккум келет бал тилин. Бала жыты бейиш жыты турбайбы, түштү эле неге мынча балкыдым? Жигиттер үчүн. Окшойт, э. Жакшы болуп атат, давай, окуй бергиле, окуй бергиле. Жигиттер үчүн эмесмин кыздан чуркаган, чуркаса кээде чуркаган чыгаар ыр калам. Бакыттын даамын сездирип бизге бир күнү жетчи апа десе уулубуз жаңы чуркаган. Ошол күн келсе, экөөбүз чогуу чуркайбыз. Периштем деп айтсам сага жарашат, сени сүйүү эң кызыктуу машакат. Бир мен эмес, сени сүйөт бүт аалам, билсең эгер, бир сен үчүн жашашат. Булбул көрдүм атың да жатканын, сайроо үчүн күтөт таңдын атканын. Үнүмдү угуп балким сүйүп калар деп, булактын да шыңгыр үндүү акканын. Күн да чыгат, күн да күлүп чыгыштан, сүйүүсү үчүн бүт ааламды жылыткан. Ай да сени көрөйүн деп ар түндө бирде толуп, бирде арыктап тыныккан. Булуттар да сен деп учуп келишет, күйүү сүйүү жашын төгүшөт. Тоо башылап байкатпастан уурданып, ак жүзүңдү ылдый түшүп көрүшөт. Мына ушундай азап мага бүт баары, азап болбой коймок беле кызгануу. Булут, булбул, булак, анан ай, күнгө эч бербеймин мен сүйүүнүн султаны. Сүйүүнүн султанымын деди эле, анан мен дагы тартынбай айта баштадым сүйөм деп. Ай, чиркин ай, мен сени кандай сүйөм, кыялдарга чөмүлүп канбай сүйөм. Айтканымдан таптакыр танбай сүйөм, миң катаңды көңүлгө албай сүйөм. Жанды өрттөгөн аптаптуу жайдай сүйөм, сен жактырган кыштагы кардай сүйөм. Мен сүйүүгө өчүм бар, бардай сүйөм. Сен келбесең, келбей кой Бишкегиңден, а мен сага эч качан барбай сүйөм. Мен да барбайм деп коеюн. Бали. Кыялымды орундатып эхберим, келчи мага бир өтсүнчү кечтериң. Ыйык сүйүү кучагына оролуп, таң тосолу, түн ортосу кетпегин. Жүрөгүмдү элжиретип түн бою эркелесең, төпкөлчүдөй түн кою. Саманчынын жолу эмес бизге анда, табылаттыр таң атканда күн жолу. Жетелешип ал жол менен бийиктеп, аруулукта өмүр бою бириксек, көктөн түшпөй түбөлүккө бир болуп, кош жылдыз деп символ болуп илинсек. Жүрөктөгү аруу сүйүү арынашып жүрсөк деймин, жылуу сөздү тандашып. Сен бар үчүн тирүү жүргөн өң дөнөм, айтчы гана, мендей сага барбы ашык? Келди. Сиздер үчүн чоң рахмат. Ойго салып, жан дүйнөбүздү ойго туйго кылган сезимдер кайда экен десе, ырды эздире жазган акындарда, жүрөктөрү ыр жазганда ашып ташкан жакындарда турбайбы буюрса. Уланта берсек болобу? Тилекке каршы, биздин зумдун экинчи дагы бөлүгү аягына жетип келип калды. Ошол себептен азыркы биздин кезегибизди Данияр Шаршеев мырзага берели, жагымдуу чыгармасы менен болсун. Андан кийин суроо жооп. Той болбой калбады, биякта той болот эле. Баарын даярдап койдук эле. Той кылыш керек, той кылыш керек. Данияр мырза, сиз бул жердесизби? Сизден жагымдуу чыгарма, ушундай сезим. Ырдап берет экен. Сиздерге «Айтсаң болот» деген чыгарманы окуп берейин. Кайда барсам, ошондо да сен болосуң. Болосуң. Сусап кетсем, кашта да ысып кетсем, ысып кетсем, китеп ачсам, карайсың да таң болдум. Бакка кирсем, карайсың да калам. Киресиң Картайбайсың, бириндин дагы жүрөсүң го, бирок айтчы, сагынтасың, сагынтасың. Кимдер деген эле? Жаралыкта бар болосуң, бары болуп жүрөсүң го, бирок айтсаң, качан мага, качан мага жар болосуң? Бары болуп жүрөсүң го, бирок айтчы, качан мага, качан мага жар болосуң? Чыгарма болду. Баардыгыбыз тең бул чыгарманы өзүбүздөн өткөздүк окшойт. Сиңдибизди аябай козгоп, баарыбызды ой салып, жан дүйнөбүзгө жагымдуу чыгарма аткарып бергениңиз үчүн сизге чоң рахмат. Эмесе, биздин экинчи бөлүгүбүздүн акыркы, соңку мүнөттөрү. Урматтуу биздин көрүүчүлөрүбүз, онлайн поэзиянын катышуучулары, бизде күндүн күнөөкөрлөрү болгон, бүгүнкү күндүн кульминациясын бизге тартуулаган акындарыбызга суроолоруңуздар бар болсо, бизге жазсаңыздар, бул жактан ошол суроолорго жооп алганга кылабыз. Ал эми биздин акындарыбыз жакшы берип, баарын өз убагында кылабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, суроолоруңуздар болсо, беребиз. Анда эмесе, биздин акындарыбыз, сиздер жогоруда болгон чыгарманы тамаша деп айтканыңыздар менен биз аны аябай эле чын жүрөгүбүз менен кабыл алдык. Негизи эле дагы бир жолу ушул чыгармалар жөнүндө. Жакшылык жооп берет деп коеюн. Бизге жакшы болбой калды да, суроону мүмкүн болсо кайра бир кайталап койсоңор. Жогоруда сиздер чыгармаларды аткарып өттүңүздөр, ырларды, аябай сонун болду, баардыгыбыздын сезимдерибизди ойготуп калдыңыздар да. Анан башында айтып кеттиңиздер, бул тамаша эле депчи. Ошол жөнүндө дагы кененирээк айтсаңыздар, себеби деген муну жаңы уган кишилерге мисалга алсак, аябай чын экен. Ошол жөнүндө кененирээк айтып кетсеңиздер. Түшүнүктүү. Ошондо бизге кененирээк тактап айтканда неме экен да, кыскасы, чын элеби же тамаша элеби? Экөөң бири бириңерге чын эле ушинтип жазгансыңарбы же жокпу деген сыяктуу. Албетте, эми ырды ар кандай учурда жазабыз, ар кандай кырдаал болуп калат, ошого жараша жазабыз. Эң биринчи ушул поэзия кечени бизге болгон жүктүн бир кандай бир жерин жакшы көтөрүп кетиш үчүн биз ар бир нерсени чындыкка жакындаштырганга аракет кылдык. Эми ар бир секретти деле ача берсек болбой калат, балким чындыгы да бар, жазалмасы да бар. Эфир үчүн да эми ал. Бизге бар экен, ырларыңыздарды кайдан алсак болот дейт. Жукалча, сен жооп бересиң го. Рахмат сурооңузга, көңүл бурганыңыздар үчүн дагы чоң рахмат. Эгер аягына чейин уксаңыздар, анда бул чын эле тойбобу деп сурамаксыздар да. Ырларды эмеден, WhatsApp аркылуу, Facebook аркылуу алсаңыздар болот. Биз эми азыр ошол социалдык эмелерге жайгаштырып коюп эле жүрөбүз. Сиздер ушундай алтындай болгон биз менен чогуу жаңы онлайн кечесине катышып бергениңиздер үчүн ушул менен бүгүнкү сахналыкты жыйынтык. Жакшы угулбай калды болуш керек Нурсултан мырзанын үнү же угулуп жатабы? Биздин азыр убактыбызга бизде Айгерим Кубанычбекова, Кыргыз улуттук университетинде мыкты окуган эжекебиз, азыр комуз аткаруусунда бизге жооп берет ырдамак. Айгерим эжеке, анда өзүңүз жыйынтыктап берсеңиз, абдан сонун болмок. Данияр мырзага балким жооп беретинде жооп берет. Анда Надырбек Алымбековдун «Сен дегенде» деген сөзүнө жазылган Сталбек Бактыгуловдун «Сен дегенде» деген чыгармасын аткарып берейин. Сен деп жүрүп мен, ай, сен деп жүрүп мен тойгон түндөрүм. Сен ойлосоң, ойлогон, ойлогон, сен ойлобой койбогон, койбогон. Сен дегенде кетимди бичин сезимдердин тойбой, сезимдердин тойбогон, тойбогон. Сен дегенде кыялдарым кыялбай, кыйналган кыялдарды тыя албай. Сенден мага жалгыз гана сөз керек. Сендикмин деп шыбыр, сендикмин деп шыбыр, сендикмин деп шыбырап кояюнбу? Сенден мага жалгыз гана сөз керек. Сендикмин деп шыбыр, сендикмин деп шыбыр, сендикмин деп шыбырап кояюнбу? Эп эле. Ыраазычылык сизге. Жалпы бүгүнкү поэзия кечүүгө катышып берген жалпы баардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Ошону менен катар биздин «Жигер» чыгармачыл жаштар борбору, ошондой эле «Жаңы толкун» адабий клубунун жетекчисине, ошондой эле «Нур» борбор эл аралык академиясынын дагы жетекчисине Нурбек агайга терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Биздин поэзия кечүү эң башкы максаты бул азыркы учурда социалдык тармактарда, айтор, баардык жакта көңүл түшүргөн маселелер болуп жатат, а биз сиздерге жагымдуу маанай тартуулоо эң башкысы. Буюрса дагы алдыда эки кечебиз бар, ушундай жүрүштө өтмөкчү. Кайрадан сиздер менен көрүшкөнчө ыраазычылык билдиребиз жана өзүңүздөрдүн аты жөнүңүздөрдү жиберип коюңуздар. Биз сөзсүз түрдө ыраазычылык баракчасын сиздерге жазып бермекчибиз. Рахмат сиздерге. Рахмат сиздерге да. Рахмат, чоң рахмат.